Бүгүн таңырте Кыргызстан-Тажикстан чыгарасындагы абал кайрадан чыңалды. Түнкү саат 3-тө Тажикстан тарапы Ош облусунун Чоңалай районуна караштуу Унжубулак чыгара тилкесине контейнер орноткон. Муну менен алар Кыргызстандын аймагына 1000 метр ичкери кирип келишкен. Ал жерде тажик аскерлери автомашиналар жана жеңил брондолгон техника топтоло башталганы байкалган. Таңкы саат 6:00 тажикстандыктар мамлекеттик чыгаранын тактала элек тилкесине орноткон контейнерин калтырып, өзү тарапка кайра 600 метр ары кайтышкан деп билдирди чыгара кызматынан. Авал чыңалып бараткандыктан кыргызстандык чыгарачылар күчөтүлгөн режимдеги нөөмөткө өтүшкөн. Абалды жөнгө салуу үчүн УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев, министрлер кабинетинин чыгара маселелери боюнча атайын өкүлү Назирбек Бөрүбаев жана жер ресурстары боюнча мамлекеттик агенттиктин жетекчиси Абдулат Мырзаев бүгүн Чоңалайга барышты. Андагы жашоочулар менен жолугушуу учурунда атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиев Тажикстандын УКМК төрагасы Саймумин Ниятимов менен телефон аркылуу байланышкандыгын билдирди. Президентибиз ушул баардыгын таптап карап турат, президент баардыгын көзөмөлгө алып турат. Азыр алардын жанагы УКМКсынын башчысы Ятимовду чакырдык, алда кирейт аткы жака келсе алып жолугабыз, жолугуптур. Муну тынчтык жолу менен чечкен аракет кылабыз. Алды ортодо Тажикстандын чыгара кызматы өз версиясын жарыялады. Ага ылайык тажик чыгарачылары Кыргызстан менен Тажикстандын өкмөттөр аралык комиссиясы макулдашкан чыгара тилкелерин кайтарып жатыптыр. Бул тууралуу алардын Ховар сайты жазып чыкты. Тажикстандын чыгара кызматынын маалыматында 986.7 км түзгөн кыргыз-тажик чыгарасынын 519.9 км такталган деп жазылган. Аталган чыгара тилкесиндеги такталбаган шаатта шуусу калганы белгиленген. Бул тилке боюнча эки тарап чыгарана токтоо жана өз сунуштарын берүү тууралуу сүйлөшөптөр. Деген менен Тажикстан чыңалууну жайгаруу үчүн сүйлөшүү жүргүзүүдө качып жатканы байкалды. Себеби эртең менен расмий Душанбе Кыргызстандын телефон чалууларына жооп бербей, байланышка чыкпай койгон. Бул тууралуу чек ара кызматы бүгүн эртең менен саат 6:00 берген маалыматында айтылат. Кыргыз тарап абалды жөнгө салуу үчүн күч аракетин жумшап, Тажикстандын расмий өкүлдөрүнө кайрылууда. Бирок Тажикстандын расмий адамдары телефон чалууларга жооп бербей жатат. Ал арада тажик аскерлери жана атайын техникалары Кыргызстандын Чоңалай районундагы Унжубулак аймагына кирип келгенине байланыштуу Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Тажикстандын Кыргызстандагы элчиси Назирмат Ализоданы чакыртып, ага нааразычылык нотасын тапшырды. Кыргыз тарап эки өлкөнүн чек аралаш аймактарында эскалация болуп кетишине жол бербөө үчүн тажик тараптан Унжубулакка койгон контейнерин бузуп, аскерлерин жана аскердик техникаларын артка тартып кетүүнү талап кылды. Тажикстандын элчисине тажик тарап буга чейин кыргыз-тажик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча эки тараптын делегациясынын өкмөттүк деңгээлде жетишилген келишимин бузганы боюнча маалымат берилди. Ошондой эле 2021-жылдын 1 маянда Кыргызстан менен Тажикстандын коргоо министрлеринин өкүлдөрү макулдашкан протокол сакталбаганы эскертилди. Мындай чагымчылдык аракеттердин аягы чек аралаш аймактагы кырдаалды курчутууга алып келери айтылды. Ош облусунун Чоңалай районундагы кыргыз-тажик чек арасында тажиктер окоп казып кыргызстандык жашоочуларга коркунуч жаратып жатканы 19 майда жогорку кеңеште депутат Аккулу Бердиев тарабынан көтөрүлгөн эле. Эл өкүлү жергиликтүү тургундар чалып тынчсызданып жатышканын билдирген. Анткени такталбаган жерге тажик аскерлери көзөмөл жүргүзөбүз деп келишкени айтылган. Бирок аталган райондун ошол убактагы аким Өскүнбай Мамажакыпов депутаттын билдирүүсүн төгүнгө чыгарган. Андан 3 күн өтпөй аталган аймакта мыйзамсыз жүргөн 3 тажик жараны кармалып, чек ара кызматына өткөрүлүп берилгени белгилүү болгон. Мал тажиктар. Душанбенин тажиктар экен. 6 күндөн бери картейтте жүрүптүр. Азыр чаттын башынан тутуп түштүк буларды биз. Топканадан өтүп мына жол менен качып чаттын башына чыкканда тутуп түштүк. Документтери жок. Абалды алгач көтөрүп чыккан эл өкүлү Аккулу Бердиев өзү Чоңалай районунан болгондуктан аймактын чегин жакшы билет. Соргой. Мына булар келген дагы Соргой тараптан. Мына ал жерде такталбаган жер бар мына. Ал жерде. Демаркация боло элек. Мындай караганда мынал жак Соргой тарап бул Тажикстан, мынал тарап Кыргызстан, анан булар такташып жүрүп мынал жерге кирип алат. Мынал жер. Ушул жер Унжубулак. Ушул жер Унжубулак. Ушул жердин территориясы мына Унжубулак. Ушул бул жактан карамыктыктар чыгып мурда жайлоого чыгып атам замандан бери эле ушинтип жүрүшкөн.
Чектеш аймакта Таджикстандын канча жоокери аскер техникасы тартылганы расмий айтыла элек. Бирок жергиликтүү тургундар дүрбө менен көз салып, ал аймакта Таджикстандын 120 аскери, 4 КАМАЗ жана 1 БТР турганын байкашкан. Ал эми Кыргызстан тараптан эч кандай аскери техникалар тартылган эмес. Жергиликтүү тургундар чогулган жок. Ал жакта карамык чек ара заставасы бар. Жай тургундарга кооптолук жаралбайт. Контейнер коюлган жер калыптуу конуштан аябайла алыс жайгашкан. Биз тараптан аскерий техника тартылган жок. Азыр сүйлөшүү гана жүрүп жатат. Кеч Кемал Кыргызстандын атайын кызматынын төрагасы Камчыбек Ташиев менен Таджикстандын УКМК төрагасы Саймумин Ятимов Чоңлай районундагы кыргыз-тажик чек арасында жолугушту. Акыркы маалыматтарга таянсак, сүйлөшүүлөрдүн биринчи этабы жыйынтыкталган, бирок эки тарап бир пикирге келе албаган. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.